Президент Сооронбай Жээнбеков чыгаан журналист Уланбек Эгизбаевдин дүйнөдөн мезгилсиз кайтканына байланыштуу көңүл айтты. Таланттуу журналист Уланбек Эгизбаевдин күтүлбөгөн жерден кайтыш болгону тууралуу суук кабарды терең кайгыруу менен кабыл алдым. Маркум Уланбек Эгизбаев жаштыгына карабастан мааниси терең далилдүү фактыларга таянган журналисттик иликтөөлөрдү коомдогу курч маселелерди көтөрүп, өлкөнү мите курттай соруп келаткан коррупцияга каршы күрөштө мамлекетибизге чоң колдоо көрсөтүп келди. Ал өз материалдарынын сатып алдык, моралдык жана саясий натыйжалары үчүн жоопкерчиликти өзүнө ала билген кесипкөй калемгер болчу деп айтылат мамлекет башчынын көңүл айтуу катында. Уланбек Эгизбаевдин ысымы кыргыз журналистикасынын тарыхында сакталып калат. Анын активдүү жарандык позициясы жана бийик кесипкөйлүгү жаш муундар үчүн үлгү болот деп кошумчалаган президент. Кече 22-июлда Ысык Көл районунда жана Чолпон Ата шаарында 2 адам көлгө чөгүп кетип каза болду деп Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда кече саат 17:00 чамасында Ысык Көл районунун Карой айылындагы Академия наук пансионатында 1981 жылы туулган Т.А. көлгө чөгүп кеткен. Издөө иштерине куткаруучулар тартылып, маркумдун денеси табылып, Ички иштер министрлигинин кызматкерлерине өткөрүлүп берилген. Ошондой эле Чолпон Ата шаарындагы Көгүлтүр Ысык Көл пансионаты 1947 жылы туулган Ш.Т. көлгө чөгүп кетип каза болгон. Куткаруучулар маркумдун денесин көлдөн чыгарып, Ички иштер министрлигинин кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Соклук районундагы жол транспорт кырсыгынын кесепетинен 2 адам тактап айтканда ата бала жабыркады. Болжолдуу маалыматтар боюнча кече 22-июлда саат 19:00 чамасында Соклук суу сактагычынын аймагында кичи автобустун айдоочусу башкаруусун жоготкон. Анын кесепетинен баш сөөгүнөн жаракат алып, баш мээси чайкалган ата бала 1987 жылы туулган Т.С.ы менен 2014 жылы туулган Б.Б. райондук ооруканага жеткирилген. Аларга медициналык жардам көрсөтүлдү. Учурда жол кырсык факты боюнча териштирүү иштери жүрүп жатат.